Ысыкөл райондук прокуратурасы ишкерлердин мыйзамдуу укуктарын коргоо багытында жыйын өткөрүшүп, аймактагы ишкерлер жана тиешелүү ишкана мекеме өкүлдөрү, жергиликтүү бийликтин жетекчилери катышышты. Жыйында Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексинин талаптарынын сакталышы, ишкерлердин укуктарын коргоо маселелери боюнча түшүндүрмөлөр берилип, ишкерлер менен жыйындын уюштуруучулары арасында талкуу жүрдү. Бербеш керекпи деп ойлонуп отурдум да, анан ошо жаныбызда турган кошунабыз теректерди отургузуп койгон. Мен 4-5 гектар жердин где-то бир 12 сотугун иштете албай атам да. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын прокуратура органдары тарабынан ишкердик субъекттерин коргоо максатында көбдөн көп абдан кынтыксыз иштер алып барууда. Ошол эле учурда Кыргыз Республикасынын прокуратура органдары тарабынан бул багытта иштер жүргүзүлүүдө. Эң көп биздин приоритеттүү багытыбыз бул ишкерлердин укуктарын коргоо. Ысыкөл райондук прокуратурасы тарабынан уюштурулган жыйындын жүрүшүндө ишкерлердин укуктарын коргоо үчүн жеткиликтүү бизнести коргоо, мобилдик жана прокуратуранын ишеним телефондору туурасында маалымат берилип, ар бир көйгөй жараткан маселелерди чечүүдөгү кадамдар, ишкерлер өз укуктарын билүү маанилүүлүгү белгиленди. Бүгүн биздин Чолпон Атадагы районундун прокуратурасы, биздин администрация, налоговыйлар аркылуу жеке ишкерлерге чогулуш болуп өттү. Бул чогулушта көйгөйлүү маселелерибизди айтып алдык, жардам берерин айтышты. Мен көйгөйлүү маселем ушу базардын жаңы жолдор жасалбадыбы? Ушу жолдо базарга остановка курулбай кеткен. Остановка жок болуп калды. Ошону кайрылдым. Жана көчөлөрдөгү башаламан соодалар боюнча ошону тазалоо боюнча ошолорго жардам беришин сурандым. Ишкерлердин укуктары жана милдеттери түшүндүрүлгөн жыйындын соңунда катышуучулар мындан арыда райондук прокуратура менен ишкерлердин укуктарын коргоо чөйрөсүндө тыгыз кызматташууга даяр экендигин билдиришти. Айсел Тилек кызы, Айбек Жумашев, Ысыкөл жаңылыктар үчүн Чолпон Ата шаарынан.